Талант Алтымышка. Талант Кадыров, ырчы. Жалгыз бой апам бизди кыйналып чоңойтту. Көп инсан апасын айтканда, ал тууралуу сүйлөгөндө урутундан күлүмсүрөө пайда болуп, балалык убагына кайткандай жүзү жумшара түшөт эмеспи. Атактуу ырчы Алтымыш Кадыровдун жана актриса Рая Нургазиеванын уулу, ырчы Талант Кадыров апасы тууралуу айтып берди. Кызыктуу макаланы Суперинфонун жаңы чыккан 909 санынан окуй аласыз. Маалымат булагы: Суперчекит kg. Кудайберди Айтбосунов, ырчы. Мектепте биринчи атаман болчумун. Балалык таттуу, эч нерсе менен ишибиз жок, сонун курак тура, андагы көз ирмемдерди эстеп, бир жылмайып алуунун өзү ырахат. Бул ирет ырчы Кудайберди Айтбосунов менен балалык күндөргө сапар тарттык. Айылда эшек, ат минип, кой кайтарган, мектепте биринчи атаман болгон ырчынын балалык кези кызыктуу өтүптүр. Ырчынын балалыгы кандай өткөнүн кызыксаңыз, маектеги Суперинфонун 909 жаңы санынан окуй аласыз. Маалымат булагы: Суперчекит kg.